чулар биз эл наркына нускасына жана идеологиясына багытталган баша уктуруусун түз эфирде баштайбыз саламатсыздарбы кадырлуу радио окуучулар башат түз эфирдеги программабыз башталды бүгүн биринчи июнь балдардын эл аралык эл аралык балдарды коргоо күнү жалпы угармандарыбызды мамлекетибиздин келечеги болгон балдар кыздарыбызды бүгүнкү ушу балдар күнү менен куттуктайбыз ошондой эле бүгүнкү эфирибизди мына ушул даталуу күнгө арнап бүгүнкү балдардын психологиясы тарбиясы кызыгуусу социалдык абалы тууралуу сөз кылмакчыбыз бул багытта студиябыздын мейманы балдарды коргоо борбору коомдук бирикмесинин социалдык кызматкери таалай жакыпов таалай мырза биздин студиябызга кош келипсиз эфирди мирхамид токтогулов жана мен назира абдукаимова алып барабыз режиссердук пультта Асан Алиев қызмат өтөйт фейсbуoкка түз алып чыгып жаткан бермет камбарбекова эгер сиздерде дагы суроолор сунуш пикирлер болсо байланышка чыгыңыздар отуз тогуз он алты он жана ноль жети жүз беш алтымыш беш алтымыш алты он телефондорубуз сиздердин кызматыңыздарда таалайга майраныңыздар келипсиз дагы менен куттуктай берейин баарыбыз бала болгонбуз дегендей негизи эле бала дүйнөсү бала тарбиялоо баланы коомго керектүү инсан кылып тарбиялап чыгаруу бул коомдун ар бир адамдын мүчөсү жеке эле ата эне жеке эле мугалимдики эмес ар бир коомдун өкүлүнүн деген менен учурдагы тарбия маселесине келген кезде азыркы жаш ата энелер жаш ата энле эмес эле ата энелер кандай тарбияда кандай нукта тарбиялаш керек дегенде эки анчы үч анчы төрт келет экен себеп дегенде азыр тарбиялоонун түрдүү ыкмалары түрдүү усулдары чыгып атат башка бир элдин башка бир диндин дейбизби башка бир стандарттардын кучагында калып калып атат ушул туура экен тигил туура экен бул туура экен деп анан деген менен ә, жаңы жана эски тарбиянын стандарттары азыр алдыга калкып чыгып кележатат да биз кайсы менен тарбиялайбыз азыр кандай адам кандай инсан керектүү деген кезде ушундай чоң суроолордун алкагында калып атабыз да деги эле мурдагы жана азыркы тарбия деген эмне ошолорду талдап барс биз аябагандай бир кызыктуу мезгилде жашап атабыз да кызыктуу дегеним бир бул чоң секирик адамзаттын өнүгүшүндө болгон ааламдын өнүгүшүндө болгон чоң секирик коснбир айтканы бар кытай акылман эгерде ушундай бір чоң секирикте жашоонун өзү ошол мезгилде жашап аткан адамдардын шору деп бир айтканы бар да шору дегени ошол болгон чоң секирикке ааламдагы өзгөрүүгө ыңгайлашуунун өзү адамдан аябагандай көп көп күч кубатт талап кылат да мунун өзү көп ойлонууга алып келет анан жанагы япониянын азыртиги кыргыздын же болбосо тиги батыштын тарбиясы деп атпайбызбы негизи коомдо азыр ааламдашуу жүрүп атат да ааламдашуу саясат жүрүп аткандан кийин бул саясат деле эмес бул ошол ә, секириктин өзү ошондой болуп атат да ааламдашууга биз каалайбызбы айрыкча интернет заманында каалабайбызбы биз ошол ааламдашуу саясатына өзүбүз кошулуп атабыз мен кошулган жокмун мен өзүнчө тиги кыргызстанда жашап атам деп азыр эч айта албайт себеп дегенде ә, баардык мамлекеттердин ааламдын өзүнүн таасири бизге тийгизбей койбойт да таасирин анан ооба бизде азыр көптөгөн талаш жүрүп атат мурдагы биздин кыргыздардын тиги бала тарбиялоо ыкмасы аябагандай жакшы эле ә, же болбосо союз убагында жакшы эле дегендер бар жок ал союз убагындагы кыргыздардыкы дагы эски болуп калды биз азыр бүгүн шартка жараша бул тиги ракы чыгыштын же япония деп атпайбызбы япониянын саясат эмесин бала тарбиялоо ыкмасын колдонош керек деп эң негизгиси бул жерде қырғ бир принцип ошол баланы сүйүү мээрим берүү менен тарбиялоо деген бул жалпы адамзаттагы негизги принцип баалуулук кимдин тарбиясы болбосун ал ошол жерде балага мээрим берүү сүйүү анан ошол тиги жол көрсөтүп алдыга сүйрөп кетүү деген нерсе да бул баардыгында бирдей ошого барып аткан жолдордун ыкмалары ар кандай эми ошол ыкмаларды мен кээде бизди келет мен балдарды коргоо борборунда иштеп аткандан кийин биз көбүнчө жанагы ушул балдардын өзүнө сөз берип балдарга болгон ата энелик бийликтен мезгил өткөнгө жараша улам алыста отуруш керек деп эме кылсак айтасыз силер батыштын окууларын окуп алып эле анан бизге келип ошону айтып атпайсыңарбы менин атам мынтип тарбиялаган эмес апам минткен эмес а мен өзүңдүн балдарың кантип атат азыр деге эмне дерин билбейт бул балдар бир башка деп коетала бир башка <сос> болуп <сос> атат <сос> деп анан чындыгында эле балдар бир башка себеп дегенде маалымат булагы бир башка да жана орустар да айтып коет го знающие поле деп же болбосо кыргызча айта турган болсок биз түшүнбөгөн биз билбеген бир ушул адам баласынан калган же ата бабаларыбыздын бир төбөбүздөн карап турган бир эмеси бар да менталдык жанагындай бизге багыт берип турган нерсеси бар да биз ошону көбүрөөк түшүнө албай атабыз анан ошол каалайбызбы каалабайбызбы бизге таасир эткен ошондой көп күчтөр бар кандай таасир этет десе кээ бир кээ бирибиз чалкабыздан кетип атпайбы түшүнүктүү болуш үчүн башканы койдум жана крысаларды алып көрөлү кадимки эле арс чычкан деп атпайбызбы австралияда ошондой бир эксперимент жасап көрүшкөн эки жолу салып коюп туруп бирөөнө киргенде ошол жака да жем койгон биякта да жем бар бирок могу тиги крыс эмед ток бар жерге башында бир экөө кирет андан кийин ажака эч ким кирген эмес баары тең ток жакты карай ортолорунда байланыш жок жол башка кетип атат анан ошол крыса чычкандардын баарын алып салып туруп андан кийин жаңы партия кое берген экинчи партияны кое бергенде эмне болуп атат биякка эч ким кирбейт жана ток бар жака баары тең биякманан кетип атат тогу жок жака бул эмне дегенде түшүндүрүп атат ар бир жандуу нерсе болобу жансыз нерсе болобу маалымат булагы бар да бир жанагы улуу күч кудай же болбосо ата бабалардын арбагы деп ар ким ар кандай кылып айтып атпайбы ошондой бир чоң күч барда анан ошол чо атайын окутулуп айтылбаса деле ал уже турат да же болбосо башка бир япониянын тиги кичинекей баласын үч жашар баланы австралиядан дагы башка африкадан балдарды алып туруп ошолорго телефон бергенде баары бирдей түшүнгөндөй хотя алар мурда телефон колуна кармап көрбөсө дагы ал эмне кылат ошол маалымат бар ошол телефонду баскылап эмне кылганды билет демек биз азыр бүгүнкү күндө ар бир балага жанагындай ар кайсы эле ыкманы издеп жүрө бербей именно кыргыздын өзүнүн ыкмасы бир жагы ошол эле мезгилде тиги батыштын да ыкмасын алыш керек да япондуктардын деле жана айтып аткан япониянын ыкмасы деген биздин кыргыздардын өзүнүн ыкмасы бизде деле бар ошол ыкманын өзү эле айтып көргүлө эми кыргыздардын бала тарбиялоодо атайын өзүнчө жанагындай ыкмаларды айтып айтпаган менен жөнөкөй эле бала төрөлгөндө бешикке бөлгөн тарбиянын эң чоң ыкмасы ошо бешикке бөлүп атканда эмне кылып атат бата берип атат э тиги тушоо кесип атат андан ары ар бир баягы мезгил өткөн сайын балаға эмне болып турат бата берет да биздики ошол ең эң бир күчтүү жагы балаға балага жамандык ойлобой жамандыкты астына тилебей жалаң бата менен тилеп отургандагы да жана бата менен эр көгөрөт деп атпайбызбы бул реально бүгүнкү күндө дагы бул чындык да анан биздин ата энелер бүгүнкү күндө эмне кылып атат ушул эле бата жөнүндө сөз айтып көрсек бата берген ата эне ашып кетсе бир жүздүн үчөө бата берет го дейм калганы бата бербейт мына айталык биз эми ата энелер менен иштеп атканда балдарыңар мектепке баратканда эмне деп айтасыңар ай жыгыласың бүгүн шымыңды айрыбай кел бүгүн жакшы окуп кел жолду карабай эки жакты карабай машина тебелеп кетпесин бата ушул бул бата эмес бул эмне болуп атат ошол тиги жанагы куудулдар айткандай эме тиги жаман жакты карайт түртүп атат ар жагында жанагы шымыңды айрыбай кел дегенде ар жакты айырып кел айырып кел деген сыяктуу пасыл турат да жанагы программа чакырык программа ошол бүгүн балаң жуулбай бала канчалык монтип келгени менен баары бир бир жерден бир эменин ичинен чыгат да ошон үчүн ар бир жок дегенде айтабыз эй балаң мектепке кетип баратканда айланайын балам жакшынакай окуп бүгүн сабактан беш алып кечинде келгенде мени сүйүнүп кел өмүрүң узун болсун илгерки ата энелер ошентчү да мисалы үчүн баласын биринчи атка мингизип атканда дагы бата кулагы сиңет эртең менен чай ичип атса бата кечинде жатып атса бата бала жалаң батанын үстүндө чоңойгон да ал тургай урушуп атканда эурушуп атканда урушканда да жини келшет тиги тукумуң өс анан бай болгур деп дешчү д анан ошол батанын өзү ушул кыргыз элин ушул убакка чейин алып калган нерсе го деп эсептейм да анан батаны бергенден ар кандай түрү болуп атпайбы жанагы тушоо кескенде өзүнчө бата берип атат тиги эме кылганда бешикке салып атканда өзүнчө бата ошонун баарын биз бала сезбей укпайт деп эч убакта ойлобош керек бешикте жаткан бала бешикте жаткан баланы койдум түйүлдүктө иште жаткан бала кадимкидей угат айтып атканды сезет туят да ал уже жанагы бир үч төрт эки үч ай болуп калгандан кийин эле түйүлдүк башталгандан баштап ошол баланын өзүндө маалымат бар да кандай ошол маалымат анан акырындык менен эмне болуп отурат илим жүзүндө далилденген бирөө кызы эмеси аябагандай бизде бир ушул эле кыргызстанда өзүндө бир психолог бар болчу азыр фамилиясын унутуп калдым азыр тетиги таллинге кетти го дейм прибальтика жака кетти да анан ошол бизге лекция окуп отуруп ошол киши айткан бир күнү отурсам эле санкт петербургдан ал кездеград ленинградтан бирөө телефон чалып калды дейт ушентип балам жыйырма бешке чыкканда өзүнөн өзү эле тиги дары ичип өлөм муунуп өлөм деп жана суицидке аракет кылып атат деп барып сизге көрүнсөк болобу деп айтат да булагы анан туруп тур эми ошол жактан мага келмек беле кыргызстан тиги бишкек каякта тигил каякта бул бир жагы экинчи жагы эми аякта кичине илим өстү тиги бу деп атышат д десем бир күнү жетип келиптир дейт анан аялдын өзү менен отуруп эсептешсе көрсө эмне болгон тигил алты айлык боюнда бар аял анан күйөөсү жумуштан кеч келет уже экөөнүн ортосунда конфликт башталат аял айтат эмне жүрөсүң каякта жүрөсүң тигинтип жүрөсүң күйөөсү урушат ошентип экөө кырылышып кетет айтышып айтышып кеткенден кийин анан баягы отуруп ушундан көрө боюнда бар аялды ушинтип тилдегенден көрө өлүп калбайсыңбы талаада калбайсыңбы мууну өлбөйсүңбү деген сөздөрдү айтып баягы тилейт күйөөсүн экөө ажырашат күйөөсү таза болгон күйөөсүнө эч кандай эч нерсе жуккан жок баардык нерсе кимге кетти ичтеги балага коргону жок да анан ошонун баарын угуп тигил аял анан отурат дагы кайра эле эмне кылат отургузуп коюп көзүн жумдуруп коюп кайра жашатып чыгат силер ажырашып атат баягы уруша кеттиңер кайра элдештиңер анан бала жети жашка чыкканга чейин тиги атасы силер менен чогуу жашап жүрдү анан жети жаштан кийин тиги атасы эмеге кетип алыскы жана сууда сү деп атпайбызбы деңизге ошого кетип ошол бойдон жок болуп кетти деп айттыргандан кийин жанаг баланыкы токтогон тұқ да ментально жанагындай эле маалыматтын өзү менен эми бул кээде карап отурсаң каяктагы неме деп айтабыз бул чындык да иштейт бул иштейт жанагы орустарда лазарев деген бар эмеспи сергей лазарев ошонун китептерин окусаң диагностика карма э ошондо көп мисалдарды келтирет да бул боюнча ошол айталык бирөөнүн апасы тиги кызы такыр эле турмушка чыга албайт да проблема ушундай туруп алат анан карап баягы лазаревке келгенде карап текшерип эме кылып көрсө көрсө боюнда бар кезинде атасы футбол көрүп отурат анан тиги келин айтат аялы бала ичте кыймылдап атат кармап койчу эркелетип койчу десе ара турчу деп тиги кыйкырат да футбол көрүп атканд жоголчу нары эме кылып уже кыз уккан жүрөгү түшүп калган да ошондон эркектен коркуп ошону алгандан кийин анан барып тигинин жашоосу тиги кыздыкы турмушка чыкканда эми бул жанагы фантастика же бирдеме деп айтабыз но акыры биз ушуга барабыз да илимдин өзүндө так эле ушундай биздин өзүбүздүн эле тарыхты алып көргөндө деле ошондой жанагы именно бата Ә, тилек қалаған тілегің ошол тилек кандай болсо бала ошого жараша өсөт эгерде хотя бы кечинде эчтеке кылбай эле чай ичип отурганда эле куран окуду ата бабалар менен байланышып куран окугандан кийин отуруп алып эле жок дегенде өз жараткан кудай ушул ата бабаларым күнөөсүн кечирип ушул тиги балдарыма өмүр бер ушулардын жолун ачып бер ушулар бактылуу болушсун мен каалаганым тилегеним балдарым өмүрлүү болсо экен ушулар ыймандуу ырыстуу балдар болсо экен деп тилеп койду баладан не деген ой қалды апам мені жақсы көрөт маған дайыма моундай тілек қылып атат а ошол тилекке жараша бала ошондой болгон аракет кылат ошол бул элементарный түшүнүктүү мындай эме кылып атканда а так кыргыздардын жанагы бата берүү ыкмасын эми бул керемет да ар кайсы маалда кандай кылып колдонгондун өзү ошончолук деңгээлде жана балага сөзсүз түрдө берилет анан ата бабалардын тиги түгі, тийгизген бизге таасири аябагандай чоң айталык бүгүнкү күндө жанагы мындай болуп калат да азыр кыздар көп келчү болду эми практика жүзүндө айтып атканда он төрт он алты жаштагы кыздар келип калат апасы ээрчитип алып келет эмне болду кызым экөөбүз конфликт болуп атабыз такыр эле бириге албай койдук қызым мені жаман көреді мен эми мындай қарап көрсең экөөнү сүйлөшүп атканда қарап көрсең абысын да апасы мэне айтса кызы мынтет кызы эмне айтса апасы монтет экөөнүн мамилеси екөні... тирешип тұра. тұрады да проблема каякта проблема именно ата эненин өзінде бірінші кезекте себеп дегенде ошол балаға мамиле жасағанды билбейт өзүңөр эле карап көргүлө мына бала жаңы төрөлгөндөн бир үч жашка чейин бұл апасы аны үчүн кудай үчтөн могу жетиге чейин деп коелу кудай э атасы апасы себеп дегенде полный баланын толук муктаждыгын толугу менен ата энеси камсыз кылып атат тамагын берет кийинтет ишинтет ээрчитип барат а жети жаштан кийинден кийн бала эмне кыла баштайт акрын ойлоно баштайт тиги өзү жасаганды үйрөнөт бир нерсени өзүм жасайм деп аракет кыла баштайт ошого жараша ата эне эмне кылышы керек өзүнүн бийлигин акырындык менен бошотуп туруш керек да бий ата энелик бийлик деген ушул жерде бир чоң маселе болуп атпайбы үстүндүк басым ата энелик бийлик дегендин өзү ата эне ким акыл айтат үйрөтөт биякка бас дейт урушат тилдейт талап кылат сурака алат ошол да анан ошол бийликти колдонуп туруп алганда акырындык менен бала эмне кыла баштайт тажай баштайт да ошону уккусу да келбей баштайт постоянно эле ушинтип мынтип айтышат да азыр лен жүзүндө балдардын көпчүлүгү баягы санап чыгышканда балдар эмне дейт десе жети жашка чейин апам баарын билет жетиден он төрткө чейин балам жети жаштан баштап он төрт жашка чейин менин апам анчалык деле көп билбейт мен билгендей эле он төрттөн он сегизге чейин апам көрсө эчтеке билбейт тиги жыйырма сегизге чейин анан барып апам айтканын бар эле туура екен ә? қайра қачан уже эмеси толгондон кийин баягы анализдеп талдап ага чейин бала эме кылбайт да бұл жерде негизги эле маселе жана билік кімнің қолында деп эле анан эрегишүү болуп туруп калып атпайбы кимди ким жеңет вопрос ушундай коюлат да айталық бала мектепті қарай тиги мектепке моундай бір куртка киіп баргандан ұялып атам элдин баары курткасы чок көйнөкчөн баратат апасы болсо ошол баланы аябай ги опека кылган бала үшүп каласың кий деп атам куртканы кийбейм деп атам апа элдин баары көйнөк чөң жүрбөйбү кий деп атам акмак кий эгерде бала кийсе ыйлаган бойдон кетти жини келген боюнча мында ким жеңди апасы жеңди а эгерде кийбей чыгып кетсе ким жеңди бала жеңди апасы капа бойдон анан эле постоянно ушул уруштун өзү болуп да анан бул алып барып туруп акыры эмнеге келип атат жанагы он төрт он беш жашка келгенден баштап эле кыздар балдар өзүлөрүнүн бир ички көйгөйү боло турган болсо бизде жанагы суицид деген акыркы мезгилде көбүрөөк болуп кетти деп атпайсызбы проблема эмнеде жанагы эле ошол бири бири менен кайым айтышып талашып анан апасы дайыма жанагындай башкарып туруп алганда бала өзүнүн сырын айтпайт эч кимге мына бир он үч жаштан баштап кыздар эме кыла баштайт ә, бирөөнү жакшы көрүп калды дейлик элементарны апа бирөөнү жакшы көрүп калдым деп айтса эле баланча баланы жакшы көрүп калдым же болбосо жөнөкөй эле мисал эже бүгүн мени урушуп койду дейлик э кызыңар келип ошентип айтса сооп кылат сен өзүң ошого эме кылып атасың да эмне кылды бала сүйлөп келатканда эле оозун шак жаап койду баланын ичиндеги ачуусу чыкпай ушул жерде калып калды да анан ал калып калгандан кийин ал эмне болштейт апасына айткандан көрө көчөдөн ошо чыгара турган нерсени иштей баштайт көбүнчө азыр эмне чыгарып атат интернет интернетте жана соц сете отуруп алып муну карап жандуу байланыш акырындык менен жок болуп калат бүгүнкү күндүн өзгөчөлүгү ошо да жана тарбия берүүчү батаны айтып атпаймынбы бул бир жагы болсо экинчи жагы ата менен баланын эне менен кыздын ортосундагы жандуу байланыш жок да сезимдик байланыш жок экөө тең муздак апасы да телефон тиктеп отыра, кызы да телефон тиктеп отыра. Э бири-бири менен мындай сүйлөшкөндү такыр билбей. Анан ошонун өзү эле а илгери кандай эле илгери чоң атасы отуруп алып небересинин жанында отуруп алып тетиги айтып беріп мындай болады тигиндей болот жаман менен жақшы деген эмне эмне деген баалуулук бар ошонун баарын жомок китеп аркылуу эле өзлөрү эле оозеке эле айтып берип коюшкан сенин атаң мындай болгон чоң атаңа мындай кеткен мындай киши болгон моу моундай кишилерди элдер сыйлайт э жандуу байланыш жандуу байланыш ошонун баарын угуп отургандан кийин бала өзүнө эмне кылып атат сиңирип атат илгери кыргыздарда эмне деп айтчу эле азыр деле айтат эми бирок азыр андай болбой калды да сөз улук дечүб азыр ә? сөзүлүкпү улукпу оозуңан чыккан сөздү бул каяктан башталып атат убаданы берип койду депутаттар э ә? ал айткан сөзү убада эмес ага эч кандай немеси мунун баары ошол кийинки аткан тарбиядан да жанагындай сөздүн маанисин экинчи катарга таштап атат да ал сөз жөнүндө эле айта албайт да сөз кандай деп айтсам ошол жанагы сезимталдык байланыштын өзүнүн жоктугунан балдар турмуштун айталык мына союз убагында эмне эле союз убагында жанагындай чоң атасы чоң энеси окутуп отурбаса дагы союз убагында балдар адабий китеп окучу ошол адабий китептерди окуп отуруп жомокторду окуп отуруп ошондон канчалык бала китепти көбүрөөк окуган сайын ошончолук сөз байлыгы өсөт сөз байлық канчалык өскен сайын ошончолук ақ элеси өсөт мээнин өзүндө жаңы нейрондық байланыстар пайда болот да анан азыр андай жоқ болып атат азыр карап отурсаң балдар англисче жана кичинекей төрт жашар беш жашар балдар деле бир оюнду коюп алды отурат ары жакта мааниси эмне түшүнгөн жери жок анан ушунун баары эле тиги бүгүнкү күндөгү тарбия берүүгө аябагандай чоң таасирин тийгизет да эми бул элементарно жана баарыбыз көрүп турган нерсе жандуу байланыш жок экенин билесиңер да жандуу байланыш азыр жоголуп баратат лишь бы эле тиги компьютерди планшетти баланын колуна берип коюп туруп өзүбүз кайра телевизор же планшет компьютерде отуруп атабыз анын бизге пайдасы барбы жок аны эч ким деле түшүбөйт таалай мырза ушул тарбия маселесине келгенде биз баягы союзда системалуу жашап келип анан токсон биринчи жылда эгемендүүлүкө өттүк жашоо образыбыз таптакыр өзгөрдү кыйынчылыктар болду алгачкы он керек болсо жыйырма жылдык эки миңинчи жылга чейин эки миң онго чейин анан ошол алгачкы токсонунчу жылдарды эстеп көрсөк мисалы ошол учурларда балдар базарга чыгышты окууну массалык түрдө таштай башташты ал тургай жанагы эсибизде го жанагы бут кийим тазалап бут сүртүп жүргөндөр болду уурулар көп болду анан анын негизинде эмне бир укмуш кылмыштуу жанагындай клей жыттаган анан эмне эмне болгондор болуп отуруп анан азыр андан кичине жакшыраак деңгээлде өтүп алыстап калды да бирок ошондогу балдар ата энеси массалык түрдө мигрант болуп кете башташты жалгыз калган балдар көбөйдү өзүн өзү курсагын тойгузган балдар көбөйдү ошол учурда эми ошол балдар өздөрү ата эне болду да анан өзүнүн ошол ооз толтура таттуу тамак жеп ата эненин мээримине кана турган кезде турмуштун оор түйшүгүн алган балдар азыр өздөрү ата эне болуп балдарына қандай тарбия беріп атышат тескерисинче ии мен балалығым момундай өттү эле мен балдарыма момундай кылайын дейби же аларда да ошо баягы қанбай қалған өксік факторы болуп турабы Сіз, кетебер алар мен иштешесиз оор болуп атат да ошол именно ошол 90 жылдардағы балдар бүгүнкү бүзде ата эне иште өткөн балдар болуп калды анан ошолордун ичинде ажырашуунун саны аябагандай көп ажырашкандардын саны көп эми жана айтпадым тиги кырк үч пайыз уже жанагы балдардын күбөлүк алып атканда кырк үч пайызы тиги жалгыз бой ата эне анан ошол жалгыз бой ата энелер балдарына толук кандуу тарбия берет деп ким айта алат хотя түшүнүп турса дагы билип эле турса кээде студенттер менен жолугуп калганда студенттер мынтип баштайт да мен баламды колумду да тийгизбейм баламды эч убакта урбайм баламды только окутам баламды моинтип эле көтөрүп турам реально ошол айтып аткан кызды эменин өзү кийин ошол баласын жек көрүп ошол баласын ура турган киши ошол бол себеп дегенде анын максаты эмне болуп атат мен балама сөзсүз түрдө бүгүнкү күндө ошондой болуп атат да сен мына жанагы келген он алты жаштагы кыз менен апасынын бир жоругун айтып берейин апасы ушунчалык талап кылат баладан себеп дегенде өзү жогорку билим албай калган анан жана базарда соода кылып эмне кылып отуруп үй бүлөсүн толугу менен камсыз кылды но балага жана кичинекей кызга мээрим жеткен эмес анан аны только эмне кылат сен жакшы окуйсуң окусаң окусаң мен сени сүйөм окубасаң мен сени жек көрөм пандемия маалында жанагы кыз окубай калат сабагы кичине калып калат апасын экөөнүн ортосунда уруш башталат акырында кыз тиги дагы жакшы эмеде телефонун карабай коюптур эми телефонун караганга деле болбойт да ошо өлүп калсамбы деп жазыптыр да мен уже өлгүм келип атат п проблема эмнеден болуп атат жанагы эле кайра жандуу байланыш мындай да бүгүнкү күндө эң чоң балдарга тарбия берүүдөгү ушундай бир эзме проблема бул баланын ичиндеги сезимдерин сыртка чыгара албай атабыз то есть ачуулуу болсо жини келип атса жинин чыгарган жерибиз жок кубанып атса кубанганын чыгарган жерибиз жок а натыйжада балдар кандай оорукчал жанагы тиги мындай бир толук кандуу ой жүгүртө албайт айталык бул каяктан башталат мына жөнөкөйлөп мындай бир угуучуларга түшүнүктүү болуш үчүн алты жашар балаңар бар деп коелу э ушундай жакшы бала баарын эмне кылат өмүрү калп айтып көрбөгөн бала столдун үстүндө турган бир базаңарды кол менен түртүп сынып калды апасы келгенде айтат ыйлап туруп апа мен вазаны түшүрүп албадымбы апасы дейді дейай акмак бул мен тиги вазамды сындырып экинчи эмбир сындыра тұрған болсоң тигиндей мынасы мындай бас деп аябай катуу урушуп койдубу италиядан алып келген ваза болчу да ертең эртең бала ыстықан сындырып алса айтабы айтпайт да урушаарын билет да андан көрө эмне кылыш керек акырын ыстықан сын көрген карактытыкан көргөн білген билген жокмун эчтеке анан жанагы экөөнүн ортасында азыр ушундан башталат да анын ордуна апасы эмне деп айтса болот бірінші кезекте өзүнүн ички сезимин билдириш керек эле да өзүнүн тап балам мейли эми бул менин аябай жакшы көргөн вазам болчу баласын урушкан жок кызын урушкан жок э просто эмне кылып айтты өзүнүн ички сезимин айтты мен ушинтип алып тиги капа болуп калдым ушул база мен аябай жакшы көргөн база болчу суракка алган жок тилдеген жок урушкан жок эмне кылды просто өзүнүн ички сезимин айтты анан ушул жерде бүгүнкү күнде кайра кайра айтып аткан нәрсе сен мен деген екі билдирүү бар да сен деген сен қайда жүрдің ә? сен эмне қылдың сен эмнеге окубай қойдың кекетмей сұрақ алмай урушмай тилдимей ата энелер сабақ өтіп қалғанда калганда көрсөтөсүң бір екі эки беріп берип туруп анан ушуга кандай жооп берет элеңер бүт ошондойд жана сен эмне жасадың деп айтмакмын акылдуу болбойсуңбу деп айтмакмын то есть алдайт урушат тилдейт акыл айтат бир он эки адат бар ошону айтат да а ошол он эки адаттын баарын чогултуп бириктирип керип эле мен деген билдирүүнү айтса өзүнүн сезимин башканы койдум чоң эле тиги эме болду мындай кылалык да мына азыр мен кечигип келдим дейлик бияка кечигип келатсам эле астыман чыга калып агай кызык экенсиз кайда жүрдүңүз сиз деп эле айттыңар э н бирок агай кечигип келдиңиз кайда жүрдүңүз ар жагында сен кайда жүрдүң деген суроо жооп бар көмүскөдө турат да ал мен эмне кыла баштайм транспорт шықпай қалды бұл шықпай қалды тигил шықпай қалды аябай эмне болды кечирим да сурабайм актанышым керек же болбосо сени менен урушум керек ичимен тиги жиним келсе эмне кылып баштайм келбей койсо эмне былот эле э ар бир ошондой да анан анын ордуна чыкканда тууй эфирибиз башталып калды элдер эмне дейт экен эми мени менен уруштуң урушкан жоксуң эчтеке кылган жоксуң мен эмне кылам чынымды айтам унутуп калган жери турбаймынбы же бирдеме кыл ошол эки билдирүү бар да ушуну аябай эме кылып алып жана кандай гана көйгөй болбосун проблема болбосун ушул эки билдирүүнүн негизинде биз ма мамиле кылабыз да сен деген мамиле бул кекетип мокотуп жанагындай тиги менен урушуп баштамай мен деген мамиле мен просто өзүмдүн ички чындыгымды айтам балага бала акырындык менен ошол чындыкты айтып атканда бала эмне кылат түшүнүп эмне кыла баштайт да но бул жерде эки проблема бар проблема кимге таандык деген кайра суроо бар да эгерде проблема балага таандык деген кайсы маалда проблема балага таандык бала курсагы ачып проблема кимге таандык бул баланын проблемасы э курсагы ачып атат апа ал эмне керек биринчи сөз башташ керек апа мен курсагым ачты деп а анда келе кой тамак ич же тамагын даярдап же эмне кылабыз дап проблема мага таандык болгондо биринчи сөздү мен баштайм проблема балага таандык болгондо баланыкын багабыз және бала келді да мектептің эле балдарынын бир мисалын айталықшы, мен мектепке барбайм апа жиндиго апасы не кылат сразу эле жиндиго мектепке барбакойсоң эмне не эртең ертең окшоп дагы машине тигип отурасың ушул жерде оқып билим алсаң бала бала ішіндегісін жана бала эмнеге мектепке баргысы келбей атканын билдик билген жокпуз просто барбайм дегенде эле басып салдык анын ордуна ошол эмеси ии ушунчалык бүгүн көңүлүң чөгүп мектепке такыр эле баргың келбей калган турбайбы ооба баягы мектепти көрөйүн дегенде эле көзүм жок болду катуу тиги ачууланып ичим күйүп калыптыр ооба аябай катууланып ичиң күйүп калды эшикте бир тиги эки кыз кетип бараткан эле дайыма мени шылдыңдап өтүшөт эмне кылаарымды билбей к ушунчалык ачууң келип ошол эки кызды өлтүрүп салгым келип атат деп айтышы мүмкүн андан коркпой эле ушунчалык ачуум келген экен тиги эки кызды өлтүрүп салгың келип аткан турбайбы ооба апа тим эле экөөнү өлтүрүп салайын деп атам эмне кылсак болот бала өзү чечим кабыл алат да просто да кызым эчтеке айта албасак ушундай болгон деп койгондо кызыбыз айтат эми баары бир билим алышым керек да эки кыз үчүн мен окубай калмак то есть баланы өзү чечим кабыл алганга өндүрүш керек да ал үчүн ошол баланын ичиндеги ички сезимди балаң футболист болсо келди дейлик э сүйүнгөн боюнча келди эшиктен эдиреңдеп кирип келатт ата мен футболду тиги топту бир тээп туруп бүгүн мен гол киргизип алдым а болуптур баланын бирдемеси чыктыбы чыккан жок эчтеке а болуптур деп койдум атам өлүп атсам да мени менен жумуш жок сүйүнүп атсаң анын ордуна оо балам молодец сүйүнүп аткан турбайсыңбы ооба сүйүнүп атам ушунчалык сүйүнүп атыптырсың оо ообаа аябай сүйүнүп сыймыктанып атам ичиндеги чыктыбы айтып алы жана сөз менен чыгат да жанаг футболисттер деле эмнеге голду киргизгенден кийин тегерентип тегеренип баягы секирип эмне кылып атат сезимди чыгарыш керек да болбосо тиги эме кармайт инфарк кармайт эгерде кыймылдабай туруп алса бул тээтиги илгери эле абиццена да атпайсызбы бул аке деп ошол киши эксперимент жасап көргөндө эксперимент жасаганда эми ошондон калды деп айтышат ким билет эми клетканын ичине кырды коюп анан жанына бир койду байлап коюп койгон байлап колу отун байлап туруп карышкырды көргөндө эле бул кой өлүп калган жүрөгү жарылып экинчи бир эмеге каршы кырды коюп эле бирок бияка койду коюп коюп байлап буту колун бош койгон ал моинтип тыбырап атат тигини көргөндө монтип бул тирүү да себеп дегенде эмне болду жана кыймыл аркылуу эме аркылуу ичиндеги жанагы сезимдин баарын чыгарып алды да жеңилдеди баары бир ошон үчүн жанагы эмеде кээ бир барып калганда эми мен кыйын деген психологтор телесный терапия деп жүрүшпөйбү азыр жөн эле секиртип коет да ордуна секирип отургандан кийин эле өзүнөн өзү эле жеңилдеп калат же бобосо жанагы мушта чыгарыш керек да интензи медитацияг могу акта чыгарыш керек ошон үчүн жанагы биз балдарды укканды үйрөнө албай атабыз <рисы> да жана жандуу байланыштын өзүнүн жоктугу болуп атат жандуу байланыш болсо эгерде жанагы баланын ичиндеги ачуусун сезимин чыгарганды үйрөнө турган болсок анда жол жакшы ачылат эле да анан мындан сырткары дагы бул эми биз көрүп турган проблема көрбөй турган проблема тиги ошол ата эне сенин өзүңдүн кандай үйдө тарбияда алдың атаң энең сени менен кандай деп сүйлөшчү эле бул үлгү ошол үлгү биздин канга сиңет кээ бирө жанаы айтып атпайсыңбы менин атам аябай анан мен вообще балдарды урбайм мен карап тур урбай кое албайт себеп дегенде анда жоқ. нерсе жок ал только дене өздім барып ошого кіріп кетеді да кармай албай қаласың анын мисалы эмнеден болуп атат мына өткөндө ә, ә, дагы бір қыз келді атасы милиция тиги милицейский шкода сабак полковник апасы да бир жерде доцент мугалим но кызы сабагын таштап туруп тиги үйгө түнөбөй кетип калат наркотик акырындык менен тиги шеге бастаған ә, эмне ә, үчүн экөө тең баланы не кылат моундай қармап тұрады тиги дағы қайра жанагы еме деген бар го кээде нотацияны қайра қайра окуй берген не деп калышат балдар өздері айтып калат ғой зануда деп ә? мугалимдер могу социальный педагог мен өзүм да ошонун ичиндемин да занудабыз да бирөө проблеманы айтып баштаганда эле акыл айтып баштайбыз проблеманы просто ошол акыл айтып отургандын ордуна эгерде биз жөн эле угуп отурсак а ушундай болгон турбайбы кап өзү чечим кабыл ала баштайт да бала деле ошондой өзү туура чечим кабыл алата тарбия берүүдө азыр бүгін татаалыраак татаалыраак деп атабыз андай деле татаал вроде бы жеңіл но ошол биздин жанагы чыгыштын ыкмасы анан батыштын ыкмасы деп отурбай эле ошолордун алгылыктууларын алып биз өзүбүз жеңил колдонуп кете турган нерселерди алып анан азыркы күндө ата энелерди реально окутуш керек болуп калды өздөрү ата энелердин өзүлөрүн окутуш керек да ошол ата энелер өзүлөрү мына азыр биз балдарды қорғау борборунда ата энелер үчүн атайын сабактар т өтүлөт жанагы зордук зомбулуксуз тарбиялоонун ыкмасы бар деп жана айнура да эртең менен келген кы ошолор өтүшөт да отуруп алып ата энелер айтат алтымышка -қа чыгып калган жетимиштеги жана кээде ата энелер келбей ал чоң энелер келет да т ушуну мурда билгенде мен элем да ал тренингтин өзүн ал сабактын өзүн эмнеге алып келерин түшүнө өлектердің баары тең азыр радиодон айтсак кимдир бирөө отырады отурат каяктан эа сүйлөп атат ушундой болмок беле а тигилер угуп жанагы катышып практический иштеп көргөндөн кийи ка мурда ғай. каякта жүрдүңөр эле шун мурда ушуну билгенде мен балдарымды бөлөкчө тарбиялаган кен биздин ортодогу мамиле башкача болмок деген маселе көбүрөөк тугулуп атат да анан жанагы үй бүлөнү тарбиялоодо каалайсыңарбы каалбайсыңарбы баары бир үй бүлөдө атанын ролу бар үй апаның апанын ролу ар ким өзүнүн ордунда туруш керек да апаны атанын ордун эч апа ээлей албайт ошол эле мезгилде апанын ордун эч убакта ата ээлей албайт анан ошол экөө жок болуп калган учурда жанагы кем үй бүлөлөр болуп калып атпайбы ошол жерде проблема эркек балдарда мындай көп проблема болот кыздарда да проблема анан ал көйгөйлөр пока мындай бир чечилбей сырттан байқағанда билинбей тұрады мына ал уже өзі башталат да жанагы энелердин өзүнүн табияты кандай аябагандай коргоп тұрады да баланы балапандай деп эле монтип эле кармап ата андай емес ата ашал баланы қоғамға аралашканга түрткі береді жанагы жети алты жети жастан баштап ага чейин хорошо макул тиги бала апаның немесінде тұрады курчоосунда анан алты жети жаштанйи эркек бала турган болсо ал сөзсүз түрдө ким менен жүрүш керек атасы менен көбүрөөк ошо менен көбүрөөк байланышса канчалык ата менен көбүрөөк байланышкан сайын ал ошончолук коомго тезирээк аралашат апа болсо көбүнчө эмне үй бүлөдөгү мамиле үйдө ошол бири бири менен болгон балдардын ортосундагы мамиле ушуларга көбүрөөк көңүл бурат да а ошого жараша биздин кыздарыбыз да ошондой болот анан бүгүн ата энелерибиздин каршы болуп атканы могу болуп атат да азыр кайра кайра чыгып алып эле кээде ачууну келтіре тұрған нәрселерге барып атпайбы мына азыр батыштын тарбиясына кіріп алдыңар деген сөз шығышы мүмкін кайра отырып алып же болбосо бүгүнкү күндө каршы чыгып атканды кызду қызды үйде қыл кылжатпайт дегендей мындай деп кыздарды көбірек басмырлап атасыңар деген кеп шығып атат э ар кандай кептер ошоның ошонун баары илгери кыргыздарда андай деген жоқ болчу да қызды қандай сыйлачу эле кызга қыздай тарбия берчү кыз ошол тиги үй бүлөдө негизги жанагы мамилени калыптандыра турган эне үйдө очок ата болсо ошону берки коом менен аралаштырат биз ошол ролдорду таппай калдык да кээде чоң эле балдар келип калат ай тиги сүйлөшүп отуруп студент балдардан сурасаң айтат ата деген кандай болорун билбейм себеп дегенде атасын көргөн эмес таалай мырза бизде угарманыбыз байланышта наушник кийип алсаңыз саламатсызбы биз сизди угуп атабыз саламаттарбы агай Айбай жакшы тема болуп атат анан жанагы телефонго келгенде сиз кайып кеттиңиз ошол он үч он төрт эми башынан баштайынчы мен деле могу токсонунчу жылдардагы муун булар еще аракет кылат да мындай эмгектенип эми бүгүнкү балдарын туура тарбиялаганга аракет аракеттенгендери бар да ошолордун балдары бүгүн деген тамак ичпесе дагы айыл сабакка барып келет дагы анан жатат эми бұны баары мектепке келсек жана чогулушка барсак баары ыйлашат да оокат да кылбайт ошо бир гана телефондо жатат эми ушунун кандай амал ыкмасы бар агай ушул жөнүндө бөлүшүп кетпейсизби чоң рахмат ыкмасы биринчи кезекте кино көрүп атабы макул жанагы телефонду кармап алып бир окуяны карап атат э эгерде ошону чогуу караганга аракет кылып көргүлө да мультфильм болуп атабы ошол мультфильмди чогуу көрүп анан ошону талдаш керек да чогуу отуруп алып бизде мындай болду а эгерде мындай кылса кандай кылат эле айталы жанагы кожо жаш жөнүндө мүл, тиги мультик болуп калса сүрөчкө эмне мындай болуп калды кожо жаштын баласы молдо жаш эмнеге мынтип чыгып кетти деген сыяктуу үйдө бир талкуу жүрүш керек да ошондой талкуу жок болуп атат да анан эң негизгиси баланы кайра кайра айтып атканым эгерде телефондон алаксытабыз дей турган болсоңор китеп окуганды үйрөнүш керек биринчи кезекте өзүңөр ата эне китеп окуп башташ керек ата эне канчалык деңгээлде китеп окуп баштаса анан ошол балага жана жомоктордон баштап түшүндүрүп баштасак бала телефондон кадимкидей эле алыстайт жана кээ бир балдарды карасаң күндө айтат мага могул жомокту окуп берчи артыңан ээрчип алат ошол жомокту ээрчип тиги окуп берчи дегенде аркасынан калбай хорошо макул деп эме кылыш керек да жомокту окуп берип анан ошону кайра талдап ошол талдап атканда үй бүлөлүк баалуулук үй бүлөлүк жакындык жана сезимди чыгаруу деген сыяктуу суроолордун үстүндө дайым иштеш керек да а суроо берип атканыңар жакшы негизи өзү эмне үчүн деген суроонун өзү жаман да жанагы эме берип атпайсызбы суроо берүү аркылуу көп нерсени чечсек болот жана айтып атпайсызбы эмне үчүн тиги балдарыбыз келип эле жатып алат біз не қылдық біз отырып алып эле ошол эмне үчүндүн үстүндө кайра кайра олоно бересиң да анан жооп издебейсиң мен жаман ата энемин балдарым жаман телефон кызыктуураак болуп атпайбы ушул суроодон бир чечим кабыл ала алабызбы ала албайбыз э эмне үчүн дегенде анын ордуна ушундан канткенде чыгам суроо берип койдукпу уже мээ эмне кылып атат башкача багытта кантип чыкса болот ошону бүгүн муну колдонуп көрөм эртең тигини колдонуп көрөм дегендей анан бул жерде жанагы дагы айтам кыргызча китептерди алып алып ошол адабий китептерди окуп биз деген өзүңөр деле азыр кайсы жаштагыларсыңар билбейм мен алтымыштамын бизди биринчи класстан баштап мектепке баягы киргенден баштап манасты окуп үйрөнгөнбүз ошондо манасты шар окутуп коюп тиги бир таяке бар эле отуруп алчу ой молодец жакшы окуйт экенсиң десе кудуңдап ошол барып манас окуп берейинби деп маңдайына отурсам окуп бер алам деп туруп анан улам тиги бөлөк эмесин ачып берип ушинтип отуруп жанагы китепке үйрөткөн да китеп окутканды анан азыр антпей эле китеп окугандын ордуна биз жанагы кичинекей эки жашар балаңар болсо эмне кыласыңар ыйлай баштаса биз эмне кылабыз бер ко телефонду шак колуна карматып коебуз дагы а уже бала эмне болду телефон могу эме интернет деген бул кадимки эле наркотиктей да ошол телефон менен кармап ойноп отуруп бала эмне болду кайф алып атат айтканда жыргап атат рахат алып атат анан тұрып туруп эле апасы телефондун колунан жырып кармаба эмне кылып койдук жанагы кайфтын баарынан кутулуп ордуна башка эчтеке бере албай атабыз mm да -hmm. ә, ордуна башка бир нерсе болуш керек да телефон жанагы бала наркоман деле кандай жанагы эмени ошондон бир кайф алат денеси жан дүйнөсү ошого көнүп калган анан аны ал жок уже ал ломка боло баштпайбы сынып да ошондой болот да телефонду колунан жулуп алдыңарбы эгерде башынан көндүрүп коюп анда кадимкидей эле баланын өзүндө ломка болот анан бул жерде андан чыгуунун дагы кандай жолдору бар дегенде бир кызыктай жолдору бар да тамашалуу дагы жолу бар адамда ар бир кишиде бир эки нерсе бар акыл эс деген бар анан ички туюм деген бар акыл эс ошо бала өзү көргөнү укканы үйрөнгөнү эмне кылганы ички туюм бул тетиги ата бабалардан келаткан маалымат да акыл эс уктап калат бала уктай турган болсо ички туюм уктабайт эч убакта анан наркоз бергендердин тарыхын карап көрсөңөр наркоз бергенде акыл эс менен уктап атат тиги эмеси сезбей калды но эмне кылып атканын сезип турат да мындай болду тигиндей болду деп анан ошон үчүн жана телефонго аябай бала телефонго аябай кызыга турган болсо ошол телефонду моинтип кармап отурганда же интернетте ойноп атканда именно бала эмне болду болгон жан дүйнөсү менен ошо көрип анын акыл эси уктап калды ички туюп турат ошол маалда анан баланын кулагына айтыш керек да менин балам акылдуу менин балам китепти жакшы көрөт телефон жөнүндө интернет жөнүндө айтпай туруп эле бала акырындык менен могул телефондон чыгып кеткен учурлар бар да интернеттен качып же болбосо жатқанда менің балам ақылды менің балам ыймандуу менің балам момунду жақсы көрөт мысалы үчүн китеп окуганды жакшы көрөт же бир нерсе сүрөт тартканды жакшы көрөт ошого көбүрөөк эме керек та анан батыстың емесінен деп атабыз бұл тиги маданияты деп атпайсызбы жанаы hmm. тарбиялоо маданияты <coughs> ал жерде көбүнчө эмне могу кагаз ә, интернет құралдарын пайдаланады да пайдаланат балаңарды үйдөн сүрөт тартканга көбүрөөк көндүрүш керек даүр карандаш альбом туруш керек анан ошол бул бала проектив метод деп коет бала эмне кылат сүрөт тартуу аркылуу өзүнүн ички дүйнөсүндө болгон нерсенин баарын жана баракка чыгарып коет пока ал сүйлөгөндү да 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 билбейт но баракка ошонун баарын чыгарып коет жөнөкөй эле мисалы азыр ар кимиңер еле үйдөн мындай кылып көргүлө балам үй бүлөнүн сүрөтүн тартчы деп анан ошондо бала точно үй бүлөдөгү картинаны толугу менен тартып берет да толугу менен тартып берет дегени кандай эгерде үй бүлөдө атасы авторитет болсо атасын чоң кылып тартат башын чоң кылып өзүнүн денесин чоңураак кылат анан апасын тартат андан кичирээк кылып андан кийин анан байкесин эмнесин тартып келип возможно өзүн тартпай коюшу мүмкүн демек үйдө проблема бар мен жокмун биякта баары мени жаман көрүшөт кимдир бирөөнү такыр эле тартпай коет сүрөткө кошпой коет кошпой койсо демек ошону менен ортосунда чоң конфликт бар сүрөт аркылуу эле жана бала өзүнүн айтпай турган нерсесин эмне кылып коет сыртка чыгарып коет анан баланын жан дүйнөсүн билем дей турган болсоңор жана альбомду көбүрөөк берип бир гүлдү тартчу жаныбарды тартчу ушу карандаш турса ошол карандаш аркылуу эмне кыла баштайт ичиндеги жана ички сезимдерин тили чыга бала ай анан акырындык менен эгерде тили чыккандан кийин эмне кыла баштайсыңар сурай баштайсыңар бул ким бул атам эмне үчүн көзү мындай корком бир кызыктай эмелер бар да упражнениялар бар айталык бир упражнениянын өзүндө моу жерде тұрады. турат көрдүңбү пилди көрдүм Бұяқта уй турат айтасың да анан барып пилди уйду кармап көрчү кармай алат бекенсиң көздөрү кандай экен кандай чоң кары сылап көрчү сылай албай анан кээ бир балдар айтат тиги уйдан коркпойт сылап көрөт пилди карап кармап көрчү корком кармай албайм пил ким атасы уй ким апасы апасынан корккон киши эч убакта жанаы айтып атканда кичинекей бала эмени айтпайт тиги уйду кармайм дейт уйдан коркуп турат ички туюмунда пиль атасы атасынан корккон нерсе ошол сүрөт аркылуу эме кылып атканда эми сүрөтт андай пилди тарттырып деле отурбайсың просто көзүңдү жум тарт деп кой жанагы биз айтып аткан батыштын методикасындагы бир эмерэк жеңилирээк жагы методика лбар жанагындай анализдеп талдаганга баланын өзүнүн ички жан дүйнөсүн баланын өзүнүн характерин талдап койгонго ошол кичине эме да аошол эле мезгилде кыргыздын өзүнүн жанагы жети ата бааңды бил деген бекеринен айтылган эмес бул да талдоо но бирок башкача талдоо да жети ата бабаңды бил дегенде эмне жети ата абанын ичинде кандайдыр бир проблема боло турган болсо биз тукум кууган оору деп жүрбөйбүзбү эгерде апасы давление болсо кызы да давление анын кызына небереси кайра кийин давление мындай учурлар көп болуп атат проблема тукумдун өзүндө бар да жети ата абадан өтмөйүн бул кайра кайра кайталана бере турган көрүнүш да эгерде жанагындай жети ата абада бир чоң проблема кетип кала турган болсо ошонун зыянын кимдер тартат балдар <тас> пока ата бабалар жанагыны оңдомоюн улам күчөтүп бере берет бир көйгөй болуп калды ошол чечилбей калдыбы улам оорлотп берет улам оорло а эгерде ошонун ичинен кимдир бирөө мындай бир түшүнүп кокуй мындай кылыш керек экен дей турган болсо ошондон кутулуп кетсе болот да анан тукум кууган оорунун өзүн айталык мына ичип кеткен анан могу наркомандардын көпчүлүгү кандай программа коюп алганда мен өлүшүм керек деп ошон үчүн алкоголиктерди дарылоонун өзү кыйын да наркоманды дагы дарылоонун өзү кыйын себеп дегенде программалар иштелип чыккан анан уже ички туюмунда бекип калган да кутулса болобу кутулса болот анын өзүнүн нэмеси бар да эрежелери бар же болбосо көпчілік айтып қалады менің апам апамның жүрегі ауырады менің мына жүрегім ауырады да ол жағы болады сол кісінің жүрегі андан құтылса болады болады мына айталық он екі он жас кезінде жаңағы апасы же жа атасы таштап кетті же бірдеме болды дейлік иә жек көріп қалды да. анан не болады бала кейін жаңағы үч төрт күйөөгө эгер кимдир бирөө айылдардан чыгып кете турган болсо кызы да ошондой болуп калып атат турмушка чыгып кеткендер бар эркек балдардан үйлөнсө эки үч жолу үйлөндү бар мунун баары жанагы тукумдан бар ошол көйгөй уланып келе атат да чечсе болот просто ошол ата менен керек ата менен ар эле жаза берет андай азыр атканда турат жерде тиги жыштык катуу болуп эле укпай алар кадимкидей эмне кылып эмне де деп атканыбызды билип анализдеп талдап турат да анан ошондо айталык жанагы апасынын жүрөгү ооруп анан каза болуп калды да каза болуп калса кыз эгерде апам болгондо эгерде атам болгондо жана ата каза болуп эмне болуп эмне кылып туруп алды тиги кетип аткан кишинике жанын кое бербей айтат да бир колу менен атам өзү дагы бошогон жок буяк колу да окшогон жок анан бир колу менен эчтеке кыла албайт да анын ордуна ошол атасын же апасын элестетип ата апа мен силердге ыраазымын сиздин тагдырга мен баш ийдим баш ийдим деген эмне болуп тагдырыңыз ушундай экен мен ошого баш ийдим сиз каза болуп калдыңыз мен баш ийдим менин тагдырым өзүмүкү кое береби мен өзүмкү кое бере кое берди ошо менен эме жок болот анан азыр аябай эле чаргап ар кайсы темага кирип кетти окшойт но эң негизги нерсе жанагы кайра айтаарым батыштын маданияты же болбосо тиги япониянын тиги кыргыздардын жанагы тарбиялоо ыкмаларды өзүнчө бөлүп отуруу нерсеси жок эмнени биз өзүбүз жакшы жасай алсак ошону колдонуш керек да бизде салт келаткан жана бата бата менен эл көрөт суу менен жерге көрөт деп бата бергенди үйрөнүшүбүз керек чыгып баратса дагы мектепке баратса душка жуунганы турса дагы уктап атса дагы жакшы түш көрүп жатат ошонун баары кадимкидей ортодогу байланышка таасирин тийгизет да эң жакшы таалай мырза сизге ыраазычылык билдиребиз бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды сиздер уккан башат программасы болду бүгүн бизде мейманда балдарды коргоо борбору коомдук бирикмесинин социалдык кызматкери таалай жакыпов болду саламатта калыңыздар